Asker hizmetinin ardeyelerinin pensiyası yönünde hükmedilen. Ona biz rahmet etkili davuz. Hazır ki başkanımız 3 yılın içinde bol kökü önünde sekirik sesadı. Udayla şükür. Yiyiz. Razı. Buna enge ardeyelerinin pensiyası aktyalı sayın götürülüktü, götürülüktü. Birok, hukuk korgu organlarının alanın içindeki kıyınçlıklarına toplu böyle koyun başlarına кыйын иштерди жасаса дагы көптөн бери унутулуп калды. Кат жазганбыз, милициялар да жазган, бажычылар да жазган, башка органдар да жазган. Бирок жооп ала албай атабыз. Же бар, же жок деген жооп жок. Урматтуу президентибизге мен өз колум менен тапшырган кат бар эле. Ушуну эми мыйзамда каралган 94-жылы 5-чи майда кабылданган аскер кызматкерлердин пенсияны камсыздоо мыйзамында могу жашоо наркы көтөрүлгөндө индексация болот деген. Эми ал баарыбызга эле тийиштүү да. Дарылар эмнеге эмне болуп атат? Мына азыр базардын баасын баарыбыз эле көрүп турабыз. Сиздер биле билесиздер. Ушул маселени бир эске алып мына урматтуу Адилбек Алешевич келгенге байланыштуу айтып атам. Министрлер кабинетинин төрагасына Акылбек Жапаровго айтсаңыз, ушул кишиден көп нерсе зависимдерин биз билебиз. Учурда канча сом алып атышат? Учурда 15 миллиондун тегерегинде алышат. Укук коргоо органдарынын кызматкерлери, мына милициялардын ардагерлери деп отурат. Анан кишини көбөйтүп коюу жагын карап койсоңуздар деп суранат электе.